Birinci жолу мына ушундай өтө сапаттуу, өтө күчтүү, өтө идеалдуу курулган үйдү көрүп отурам. Яғни Европадагыдай, Америкадагыдай, Япониядагыдай туугандар. Пай, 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 пай. Мен мындайды кинодон гана көргөм. Телевизордон гана көргөм. Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерди баарыңыздарды жакшы бир жашоого жакшы шартта жакшы үйдө жашоого шыктандырабыз. Амансыздарбы? Биз Бишкек шаарындабыз. Бүгүн Бишкек шаарынын жогорку кичи районунда, тагыраагы Киргизияда Тыналиев көчөсүнүн жогорку башталышына жакын жерде жайгашкан жаңы курулган өтө сонун үйдү тартып көрсөтөбүз. Обзорго жакшылап көңүл буруңуздар. Мен бул тармакта мына 5 жылдан бери иштеп биринчи жолу мына ушундай өтө сапаттуу, өтө күчтүү, өтө идеалдуу курулган үйдү көрүп отурам. Баарыңыздарды көрүүгө чакырам. Анда назар салыңыздар, мына ушул биздин артыбызда курулган үй сатылат. Азыр сиздерге ээси менен чогуу толук обзор кылып көрсөтөбүз. Дарегин мен сиздерге так түшүндүрүп айтып коеюн. Жал кичи районунда жайгашкан Тыналиев көчөсүн жакшы билесиздер. Мына ошол Тыналиев көчөсүнүн жогорку башталышында жайгашкан магистралдан түз Тыналиев көчөсү аркылуу кесип өткөндө Тыналиев көчөсүнүн жогорку башталышына чейин келесиздер. Мына 100 метрде Тыналиев көчөсү турат. Ушул жерден башталат ылдый карап. Ушул жерден күн батышты көздөй Чалагыз Иманкулов көчөсү башталат. Бул өзү тупик көчө. Болгону көп болсо 250 метрлик. Караңыздар. Дагы 70 метрден кийин бул көчө токтойт. Демек, бул көчөгө ашыкча адам деле кирбейт, ашыкча унаа деле кирбейт. Эсептелүү гана кошунаңыздар бар. Көчөгө киргенде сол тарапты эсептейсиздер. Үчүнчү үй болуп калат. Жер аянты кенен, бүт бардык шарты менен чындыгында көргөндө таң каласыздар. Азыр ээси жанымда мен суроо узатайын. Экөөлөп колдон келишинче тартып көрсөтө беребиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансыз бакы? Байке, ден соолук жакшы? Жакшы шүгүр. Үйдү бүтүрдүңүз? Ооба, иншаллах. Даяр бардыгы? Иншаллах, баары даяр. Келтирип сизе. Пай, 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 пай. Мен өткөндө курулуш иши бүтүшүнө жакын калганда бир келип кызыгып көрүп кеттим эле. Мына бүгүн бүтүптүр. Сиздер менен чогуу көрөлү э. Жалпы жер аянтыңыз канча сотук? 8 сотук. 8 сотук чыгат. Бүт айланасын тосуп турсуз, үйдүн сырткы фасаты дагы, айланасын тосуп турган дубалдын ички сырткы фасаттары да бүт мындай сары таш менен жасалыптыр э. Ооба. Бул өзү канчанчы слой сары таш? 2-чи слой сары таш. 2-чи слой. Сапаттуу шлифовка болгону. Ооба. Мына чек арасы мына гараждын нар жак чекесинен башталат туугандар. Бул жерге өзү көрүп турасыздар. Пульт менен иштеген дарбаза коюпса. Ооба. Унааны алысыраактан келе атканда эле пультту басып ачып анан ичкери киргизип койсоңуздар болот. Бура лампалар, камера көзөмөлдөр бүт баары коюлуптур. Бул жерде мына домофону менен атайын калитка коюлган. Калитканы сиздерге көрсөтүп коелу. Онун сырткы көрүнүшүндөгү өзгөчө бир фасондо жасаптырсыз. Анан домофон коюп турсуз. Бул эми кандай иштейт? Отпечатка палец да? Отпечаток палец, распознавание лица, бүт бар да? Ба. Мен тааныш эмес, сен тааныш эмессиң, сага уруксат бербейм дейт го. Бу үй бүлө мүчөлөрүн келип жүзүнө карап ачып берет. Ооба. Чужайды киргизбейт. Ээ. Бул интернет менен телефон аркылуу иштейби? Дүйнө жүзүнүн каалаган жеринен эшикти ачсаңыз болот телефондон. Интернет эле болсо. Интернет эле болсо болду. Пай, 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 пай. Азыр мына жабылды. Көрдүңүздөр? Кандай гана сонун, э? А муну ача турган болсок, сиз мына телефондон эле ачып коёсуз. Телефондон эле? Мына дверь открыта дейт. Телефондон эле ачып койду туугандар. Кана, жүрүңүздөрчү, кирели. Бисмиллахир рахманир рахим. Мына үйдү көрүп турасыздар. Өтө укмуш бүткөн э. Пай, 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 пай. Бул үйдүн жалпы аянты канча чарчы метр чыгат? Байке. 544 квадрат метр. 544 чарчы метр чыгат. Биринчи, экинчи кабатта бүт эле ушу жашоо бөлмөлөрү да, э? Ооба.
Мына сырткы фасад көрүп турасыздар. Азыр сырттан да көрсөттүк. Үйдүн 4 тарабы тең ушундай сары таш менен ме? Оо, үйдүн 4 тарабы тең, забордун дагы бир жери да калган эмес, баары сары таш. Забордо дагы сары таш, полностью. Полностью. А мына бул кандай гранит? Соколдун сырты. Бунда гүлдө өтө сапаттуу. Индийский гранит. Индийский гранит. Ой-ой. Бүт мына подвалдын терезелерине да бияктан жарык түшөт экен. Бияктарда бүт граниттер менен жасапсыздар да? Ооба, ооба. Бүт барып, айнектери дагы полноценный подвалдыкы, жанагындай жарым жартылай эмес. Толук. Толук полноценный. Терезе чоң терезе коюлуп турат. Подвалдыкы дагы жарык да ушул жактан кирип турат экен. Анан мына бөлмөлөргө эме коюлган окшойт, а? Баягы таза аба кире турган эмне деп коюп турат мына? Приточный клапан деп коют орусчасы. Приточный клапан. Бияктан таза аба кирет, нарактан аба алмашып чыгып кете турган дымоходдору да бар да, э? Ооба, вытяжной системасы бүт барлар. Үйдүн кире бериши ушул, анан аркасында дагы чыга бериши бар. О, наркы көчө жакта дагы унаа киргизе турган дарбазасы бар, бассейни бар, банясы бар. Эми укмуш. Мына сырттан киргенде караңыздар. Мына сол жакты карай турган болсоңуздар, бул жер мына унаа кое турган жай. Бир же эки кичинерээк унаа батат экен. Бүт мына патологтору, навестин патологтору. Эмнеле жанагы тыникебонд менен жасалган, а? Кооздоруп өтө укмуш болуптур. Дарбазаңыз пульт менен иштейт. Ооба. Мына жерге жашыл зона кылтырсыз, эми асты газон. Амо, книжная туя, дагы ушу арча дарактарын декоративный отургузупсуз да? Бүт баары ушул жакшы сапаттагы отургузулган. Сону. Мына караңыздар, эң мындай сапаттуу бактарды алып келип отургузуптур да. Эми мына жака көңүл буруңуздар, э. Кимдин үйүндө намазкана көрдүңүздөр эле? Короодо намазкана бар. Үй бүлө жамаат менен келип ушул намазканада намаз окуйт. Үйүңүзгө конок келсе дагы намазканага алып келип жамаат менен намаз окуйсуз сиз. Мына ушул чакан турган имарат бул намазкана сырттан киргенде. Келиңиздер, көрсөтөйүн. Бисмиллахиррахманиррахим. Мунаны кирип карасаңыздар, ой-ой. Укмуш. Мечит кылып койгон да, э. Намазкананы караңыздар. Бул жерде бир жамаат кенен намаз окуйт. А оң жагында болсо дааратканасы менен бүт полу дуалы кафел болгон, Аристондон бери койгон, көрдүңүздөрбү? Даарат алганга укмуш шарт түзүптүр. Мына жерде отуруп алып, бут жууганга сонун экен да, э? Ооба. Машалла. Бияктар тёплый пол болду? Ооба, бул жер электрический, автономный, өзүнчө тёплый пол турат. Тёплый пол турат. Вот этот мехрамдардан бери тёплый пол коюлган да? Машалла. Сонун. Эң мыкты. Демек бул жагы намазкана. Анан үйдүн артына өткөнгө эки жагында тең, мына сол тарабында да турат, оң тарабында да турат. Эки жагында тең ушу 2 метрдей аралык калтырып жол жасап коюптур. Мына караңыздар бул жагына. Көрдүңүздөрбү? Оо, очокканага барып, нар жака бассейн жака өтүп кетет. Бул жагында дагы орун кенен. Оо, вентиляция, кондиционер бүт эмелер экен да? Ооба. Түнү моо бра лампаларыңыз баары жанабы? Ооба, автоматический кесинде өздөрү жанат. Бардыгы жанат. Эми бул жагына келиңиздер. Мына жагында дагы орун кенен, нар өткөнгө, бери өткөнгө караңыздар. Бул жагы да аябай кенен. Ушуну менен төрдөгү навеске, ал жакта дагы жашыл бакча бар, ушул жака өтүп кеткенге болот. Мына жерде бир колодец турат го. Бул баягы суунун шахталары окшойт, э? Ооба, суу ушул жерде автономный резервуар деп коет муну. 3 тонналык суу турат. Бул үйдүн подвалына тиешеси жок, бул отдельный подвал. Запаспы? Запас. Үйдө 3 тонна ар дайым суу запас бар. Запас болот. Эми ушул жылы көрдүк го, Киргизияда эмне болгонун, суу жок болуп калганда, а бул жерде суу жок болгон момент болбойт да? Машалла. 3 тонна запасы менен кеңири жетет экен да? Ооба, кенен жетет турган. Кеңири жетет. Жакшы. Үйдүн сырты жылуулдубу? Ооба. Эмне менен жылууладыңыз? Базальт менен 120-чы плотность базальт менен жылууланган. Андан кийин сары таш. Андан кийин сары таш. Анан бул брусчатканы караңыздар. Үйдүн алдын айланасында бүт площадкага, гараж, навеске көрдүңүздөрбү? Мына евро брусчатка басылган. Бул жөнөкөй брусчатка эмес. Караңыздар. Евро брусчатка. Өзүнчө бир жакшы дизайны менен көрдүңүздөрбү? Гүлдөрүн чыгарып, өтө сонун кылып бүт ушундай брусчатка басып чыгыптыр. Эми келиңиздер, үйгө кирели, э? Кана убакытты созбой үйгө кирели. Мына бул жерде эмне дедиңиз эле? Гүлтекче, э? Оо, гүлзар. Гүлзар. Ушул жерге чоң-чоң жанагы вазаларда ушул жерге гүлдөрдү, лимондорду өстүрүп койсо, э? Ооба. Өтө сонун болот да.
Büt dekoratifni eng mıkti güldördü östürüp koysa uşul jerge mına 3 tekçe eken. Uşul jer gül zar bolat eken. A mına o balyasinalardagı perilalarda büt sarı taştan gördüngüzdör. Onunday jasalgan da, okmuş. Bul jer uşa balkon bolup kalat eken. E, bul jer em letni terasa. Letni terasa. Gördüngüzdör? Qana, jürüngüzdörçü üyge kireli. Butta çeçip hazır sekin kireli. Bu negizge sırtkı kireveri şeçigi görtürastar. Bismillah deyip durup hiç geri kireli. Sizler de kireveriniz'dir. Bu cerge hemen butlu çeçeğiz. Butlu bu cerge çeçken de oh sırazı tamanga köplüp oldun cılığılığı sezildi. Bu cerge prikoşka da. Ova. Bu cerge prikoşka. Sol tarafta tay nemerek koyupsuz. Hemen bayağı kışkı giyim derdi, or giyim derdi, but giyim derdi. Bütün uçunca kaçak arasırıp koyuyor. Uçun cerge. Küzgüsü menen tuğandar. Cumuştan gelgende, cumuşka ketip atkanda şu yerde jasanıp taranıp özünüzdü bir jakşı küzgüdö görünüp alıp anan ketseniz bolot. Mına oñ jakka dagı tayan ушундай küzgü koyuptur. Lüstralar dilgen, полу потологу дубалы бүт бары жасалган тугандар көрүп турасыздар. Кафел, мо тёплый пол, электрический же водяной. Бул жерде биринчи этажда тёплый полдо эки эме бар. Водяной тёплый пол дагы бар и электрический тёплый пол. Эки өтөк. Бул электрический пол эми жана мисалы үчүн мартта, октябрда иштетип кое турган, отоплениени иштетпей эле өзүнчө автономный иштетип кое турган тёплый пол коюлган. Сон. Бул мына эшигиңиз эле бир башкача го, а? Бул эмелери менен ба? Отпечатка пальцы бар мында. Отпечаток пальц, камерасы бүт бар булар булда. Экинчи эшик мына негизги бурун эшик ушул экен туугандар. Көрдүңүздөр? Прихожкадан кийинки эшик ушундай коюлуптур. Бул дагы ошо, муну дагы ошо ичкерде отуруп башкара берет. Ооба, муну деле пульт менен кадимки эле телефондон управлять этсе болот. Өтө сонун, мыкты коюлуптур. Моо караңыздар э. Ачылыш, жабылышы өтө сонун эшик экен. Так, эми үйгө кирдик мынакей. Бисмиллахиррахманиррахим. Сиздерге куттуу үйлөрдөн болсун туугандар. Мына кирип келдик. Бул жер биринчи кабаттагы холл. Үйгө негизи бул жагынан кирсе да болот. Негизги эшиги жагынан Чалагыз Иманкулов көчөсү жагынан, а бул жактан кирсе да болот. Мына караңыздар, мен ушул жерде эшикти ачып, биякты бир башбактырып көрсөтүп коёюн. Биякта очок гана бар, баня бар, навес бар, бассейн бар, жашыл зона бар. Эми жашоого укмуш шарттар түзүлгөн да. Азыр бул жакты дагы улантып көрсөтөм. Бул жер холл. Мына жерге эми дивандар коюлат, а? Ооба, бул диван эле зона. Диван эле зона. Диван коюп, коноктор келсе ушул жерде сүйлөшүп, а бул жакта чоң экран, LED экрандар коюлат. Ооба. Мынакей. Интернет, камера наблюдения бүт баары келтирилип коюлуптур, а? Ооба. Оо, астыда оттор жанып турат го, э? Ооба, бул. Оттор жанып турат. А, бул жагы бүт шкаф коюлуптур, а? Майда-чуйда сувенирлерди койгонго, э? Сонун. Аябай жакшы мебель болуп тур. А мынал жерге дагы өзүнчө бир тосмо жасалыптыр, а? Ооба. Жаңы стилде. Ооба, бул жаңы стилдеги эми бул жер бизге жана эме болуп атпайбы? Мурдакы замандан кетип алдыга карап жылып атабыз. Алдыга карап. Биз кухонный зона менен холл бүт бары совмещённый. Сонун. Караңыздар, биягы Европадагыдай, Америкадагыдай, Япониядагыдай туугандар. Эми бияка келиңиздер. Бул жагы уже кухня, бирок холдун уландысы. Бул жерге дагы ушу атайын ушундай стенка жасалып, бу эшиктери бүт бары эме болуптур да? Ооба. Айнектен. Моо караңыздар. Ачканда ичи жанат экен, а? Ооба. Китептерди койсо болот, сувенирлерди койсо болот, балдардын сыйлыктарын, грамоталарын, медалдарын койсо болот да бул жерге. Бүт баарын жайгаштырып койсо болот. А бул жак биринчи кабаттагы ашкана зонасы. Караңыздар. Бүт эмеректер заказ менен жасатылган. Ооба, бүт баары заказ менен жасалган. Краскалар да сапаттуу краскалар экен, э? Ооба. Бул биринде да ручкасы жок экен, э? Биз ручный система, үстүңкү части. Заманбап. Столешницалары жасалыптыр. Моо газдын местасы, газ печкасы. Бул жакчы. Холодильник. Холодильниктин местасы. Бул жерден айта кетчү нерсе атагы, бул жердеги бытовой техникалардын баарын мен өзүм коюп беремин. А, өзүңүз коюп бересиз. Өзүм сатып алып, өзүм коюп беремин. Машалла. Просто бул үйдү алган кишиге жараштуу. Мисалы үчүн Samsung фирмасы десе, или Bosch фирмасы десе, или Mizuda фирмасы дейби, Garena дейби, каалаган маркасы дагы коюп беремин. Кайсын айтса, ошону алып келип коюп берем. О, холодильник, микроволновый печь, духовка, газ плита. Вытяжкалары менен. Вытяжкалары менен.
Erkekçe olat eken biya alçı. Zor bolat eken. A biyaqtan suu çıkat eken. Oo, men bu internetten görgönü ne be bu? Sonun derse koyupsuk ha bu. Bu kruşka çuva turganı var eken ha? Bu arada knopkanı bassan suu çıkat e. Görgön bile ister şunday. Su filtreden beri. Oo, su filtreden beri. Sonu. A mınal jerlerde ağa, mına holdun kuknyanın astı polu büt kafeli eken. Jılуулук астына нурып турат. Демек бул жерде тёплый пол бар, э? Ооба. Тёплый пол бар. Моо эмненин пульту? Бул биздин үйдүн жүрөгүнүн пульту. Эми кыскача айтканда бул газовый котелдун пульт управлениясы. Каалаган комнатага, каалаган жерге коюп алса болот, беспроводной бул. Муну дагы телефон менен кадимкидей каалаган жериңде жүрүп эме кылсаң болот, управлять этсең болот. Градустар көрсөтүп турат экен, э? Үйдүн температурасы, печканын температурасы büt barın görüyorsun. Atabiliğine sistemanı görüyorsun. Büt barın görüyorsun. İspanya'ya olsa İspanya'ya, kolga olsa kolga koyu al, başkara veririz. Ova. Son ne kadar? Bu, şu aralıktan başkara alat. Distansı onu, 100 metre geçen işleyi bir et bu. Buna karanızlar. Kolun patologu, bulacak tabi bunlar, kondisyonerlerin karak olurlar. Lüstraları, öte sonun casalgan duvarlar. Büt, ne, körtürastlar. Öte grubu casalgan olmaz, bir yok, öte seriyozlu, zaman bak casalganlığı görüntürat. Lüstrada жакшы жарап тур, чоң кондиционер коюп тур Samsung маркасында. Эми эң мыкты да. Бул жака келели эми бөлмөлөрдү чекеден тааныштыралы эми. Мына эки канаттуу эшиктен киргенде бул жагы зал болуш керек, э? Ээ, бул зал. Мына бисмиллахиррахманиррахим. Ой, ой. Караңыздарчы, нар жактагы панораманы караңыздар, э. Бул канча квадрат чыгат залыңыз? 60 квадрат метр. 60 квадрат. Конок бөлмөсү. Ооба. Эки терезе мына полдон баштап жогоруга чейин коюлуп тур, ортосунан ачылат экен. Мына караңыздар. Мына бул жактагы ауранын да караңыздар. Бул жактагы шартты караңыздар. Эми жайында укмуш жап жашыл сонун болот го мындага. Ооба. Машалла. Моо терезелериңиз кандай? Терезе 75-чи профиль бул алюминиевый, мультифункциональный. Мындайча айтканда заманбап. Заманбап. Эң акыркы технология менен жасалган. Сыртынан бөлмөнүн ичи көрүнөбү, көрүнбөйбү? Көрүнбөйт. Көрүнбөйт, а? Көрүнбөйт, жок. Мультифункциональный. Мультифункциональный. Сонун. А, моо приточный клапандар бияка коюлган турбайбы, а? Приточный клапан ушул, а вытяжкасы бул жагында. Моо приточный клапан сыртка түтүкчөсү коюлган, таза аба бул жактан кирет. Муну ачып жаап койсо да болот. Чоңураак, кичирээк ачып койсо да болот. Бул жактан таза аба кирет. Муна вытяжканы караңыз. Көрдүңүздөрбү? Ушул вытяжкалардан ава тазаланып анан кайра бияка чыгып кетет. Бул ооба крышага чыгып кетсе керек, э? Ооба, крышага. Ар бири өз өзүнчө индивидуально чыгып кеткен крышага. Ар бир комната өзүнчө. Буга дагы мына залга чоң кондиционер, ушу 60 квадратты жылыта турган, жайында муздата турган ушундай көрүп турасыздар. Кондиционер коюлуп турат. Бул негизинен сиздик эми тёплый пол отопление бар экен, кышында иштебесе деле керек. Өтө ысык го азыр. Ооба. Только жайкы. Жайындасы деле иштетпесе болот экен да. Мен быйыл көрдүм да. Жайында деле эми шарт эмес экен. Эми бул жанагындай да, керек болсо иштетет. Люстра, эки чоң люстра коюпса, чекелеринде да кичи лампалары бар экен, анан оо чекелеринде бүт ленточный жанып турат экен. Бүт сон. Азыр ушундай стилге өтүп кетти, заманбап. А бул пол эмне пол? Бул кварц винил деген материал. Кварц винил? Кварц винил деген, мына өзүнүн подкладкасы менен. Бул ламинат эмеспи? Жок, бул ламинат эмес. Бул кварц винил 3 миллиметрлик. Өзүн азыр мен сага көргөзүп да берем, образецин бирөөсүн берем, көргөзөсүң элдерге. Бул залга коюпсуз да атайын, э? Сонун жараштырып тургандар, көрдүңөр. Үй бүт ушудан болгон. Биринчи этажда гана кафель, калган жери бүт бар ушудан болгон. Так, эми мына подвалга түшө турган, экинчи кабатка чыга турган тепкич тургандар көрүп турасыздар. Ага чейин биз биринчи кабатты толук көрсөтөлү. Бул жак биринчи кабатта общий санузел экен, э? Бул общий санузел. Мына экинчи светинде күйүп берем, жарыгыраак болгон. Ох. Дагы кошумча жанат экен. Вытяжкалары менен полу дубалы бүт кафель болгон. Анан мына астына бут нарака кирип турганга да жакшы жасалыптыр да, э? Моо караңыздар, жууганда бут нарака кирип турат экен туугандар. Астынан бул бардыгы гаппа экен, э? Ооба, бул жерде бүт только гаппанын системасы иштеген. Унитаздар, бүт бардыгы гаппа. Муналардан бери бардыгы гаппа фирмасы болуптур. Эң соң. Бул биринчи кабаттагы болду. А бияктачы? Бул кандай комната эле? Бул ата-энелер бөлмөсү. Оо. Улгайган ата-энелер бөлмөсү. Пенсионерлерден, улгайган ата-энелердин бөлмөсү. Аябай кенем чоң болуптур, э? Өзүнүн отдельный санузелу менен мынакей. Көчө жакта жайгашкан үйдүн кире бериши чыгабы.
Özünçü sanız ele düşövoyları menen bu jakka kirip bunu da körüngüzler. Büt bardığı Gappa firması menen jasalgan küzgülörü koyulganına, kol juguç, bet juguçtara gerek bolsa mana samın koyguçtarından beri Gappa firması menen jasapsız ha? Mana bunlar. Ha bu jak mana bu installasiya bolup jasaldır ha? O üydö jalan installasiya bolgon. Installasiya. Su boçkası duvaldın içinde. A bu dağı körüp turasızlar. Duvaldan kötörülüp turat. Duvaldan kötörülüp, poldan kötörülüp turat. Abiyak düşövoy kabin. Gördünüzdür? O su çakışkıçlardan beri simistirden beri vardı Gappoken ha? Ova. Vay mıktı, mıktı. Sonu. Vay vay jakşı. Abiyak da jana zaldıkında ele eki terize varken, bu jakta garaj, namazkana taraf büt bar körünüp turatken, pritoşni klapınları koyulgan, vıçışkaları vardı koyulup dur vardı ha? Üydün altındagı kıymıl hareket, bala çakanın oynagonu vardı uşul yerden körünüp turat ken. Yani bu pensiyonerlerge ulgargan ata eneler üçün uşul jakşı. Aydan gelgende uşul yakta jaşaydı inşallah. Bu da adamına vıçışkaları koyulup dura vardı ha? Kondisyonerlerden de. Birinci kavattı büttük duganlar. Yem ikinci kavat kaçı halı? Jalpı ayantı kançalı? 544 metr kvadrat. 544 kvadrat metr. Birinci etajın patologu 380. İkinci etajının podvaldıkı 330. Büyüklüğü. Poldan patologu çeyin? Poldan patologu çeyin. Oho. Siz komerski imaratta kadar kılıpsız koy ha? Başka moşunu kılıpsız koy ha? Emi üy, üy deyip olsak gerek. Üy, üy deyip olsak gerek. Son. Muha kuranızda. Tepkiştin canı ölçü atkanı kanalda. Bu adamda erçip çıkıp aratkanda aldın alacağını kadar. Çüz sütünü. Çüz sütünü. Buna çıkalım. Az karap durunuzlar. Umlu idom dedi de. Cönü de. Datçıkı koyulup dur dırdı yine. Kanalda. Aldın ala erçip canı çıkıp dedi. Bu tepkiş daha kenen casalıp dur görtürası da. Büt cıgaçtan sonu bol casaltır ha. Bunlar ne bunlar? Karagaç. Karagaç mı? Oo, karacagaç. Karagaç. Sonu ne? En mıhtı. İkinci kavatka çıktık ama ikinci kavatta bölmeleri tanıştıralı gelinizler. İkinci kavatta kança spalni var? 3 spalni var. İkinci etajda 3 spalni bir biblioteka var. Bol. Bir biblioteka. Sonu. Buna yaktan başlayla. Tepkişten çıkkan dele. Buna alacak. Kitapkana ya. Kitapkana ya. Kitapkana. Karanızlar. Büt. Балдар үчүн окуганга эң жакшы адабияттарды ушул жерге коюп коюсуздар. Китепкана. Китепти алып анан бул жакта бул жак уже телевизор коюлат, диванный зона, биринчи кабаттагыдай холл а бул жер. Ооба. Экрандар коюлат бияка. Эми балдар үчүн бул жерден айта кетчү нерсе, атакул, бул жерге мен комнаталардын эч бирөөсүнө, балдардын комнатасына телевизор киргизген эмеспиз. Телевизор ушул жерде гана көрүлөт. А, общий. Комнаталарда эч кандай жаш балдар үчүн телевизор коюлган эмес. Атайылап. Сабагын гана окусун комнатада, жашасын. Сонун, а биякта общий телевизор коюлуп туруш, эң сонун. А мага караңыздар. Муну дуалга жанаштырып коюпсай, өтө сонун болуп турат. Дизайны аябай жакшы чыгып турат. Краска, мошный краска экен, мебелдик, а? Машалла. Итальянский краска. Жакшы сапаттагы краскалар, жакшы сапаттагы мебель, да? Оо, мына панораманы караңыздар. Оо, аларчадан бери көрүнүп турбу я? Ооба. Машалла. 4,5 метр айнектин узундугу ушул жердин. Пай, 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 пай. Өтө мыкты сонун көрүнөт экен да. Үйдүн чатыры, мына кошумча курулуштардын чатыры бүт ушу антрацит цветте металлы черепица менен жабылды. Бүт бар металлы черепица, российский металлы черепица, даже забордун үстүндөгү калпактары дагы полностью ушул бир эмеде болгон. Металлы черепица. Бир металлдан болгон. А бул холго дагы көрүп турасыздар. Полу жанагы эле кварц виниль болуп тура. Дубалдары бирдей түстө боелуп тур, потолоктору да жана биринчи кабаттагыдай жасалыптыр. Эң сонун люстраларды, кондиционерлерди бардыгын орнотуптур. А ушул жерде баса белгилеп кетели, бардык бөлмөлөрдүн мына дарчасы, подоконник. Бул гранит болуп тур. Гранит бул жана сырттагы гранит үйдүн ичинде дагы да. Бул жерде индийский граниттер. Аралашма нерсе жок. Бир нерсе башынан аягына чейин болгон. Сонун. Эң мыкты. Эми келиңиздер, биякта дагы бөлмөлөр бар. Азыр чекеден көрсөтөбүз. Мисалы, мага тепкичтен чыкканда сол тарапка бурулуңуздар. Чыкканда эле сол тарапка бурулганда биринчи эшик ага чейин экинчи кабатта да домофон эмеси бар экен да? Ооба, биринчи этажды, экинчи этажда эки жакта тең домофон бар. Эки жакты тең каалаган убакта любойунан ачса болот. Сонун. Бияктан дагы ачып койсо болот. Бул прачечный.
kir yuvucu bölmesi. Hı, ayaldardın bölmesi. Ayaldardın bölmesi. Büt tikçelerimine. Canağı tazalık karacatlarda samun sumun bu mağa cana başka büt bağırını sulacakla kondisyonerlerden beri koyup koysa bulut. Ondan sırtkarı. Monserge iki kir yuvucu maşına katar duradık gene. Hı. Bu zaten kol yuvucu rakabinası. Stalyeşnisası da gaya o hikayenin. Koşumca o barıda oynaya koyduğun kodakı. Öte sonunu gene. Eng mıktı bu cağı körüp durastar kir yuvucu bölmesi. Eng bu cağı kireli bu kanday bölmeli? Bu kızlardın bölmesi. Kızlar bölmesi. Atayın kızlar için de belgilenince salgan uyudu. Kızlar bölmesi. Toğucakta caşa caygaştır. Eng mıktı cağında körüp durastar. Kuyun ayavay cakşı yetken bölme gör. Bu cağında olsa oşa kız balaga büt kiyim geçesi oku kuralı mayda çüydası için emerek koyuluptur. Son ne? Nalar kuranızlar. Açılış, cavuluşu, kıyım geçesin. Bardağın ilip koyar. İçinde emelerin meneni gelir, elektrotoçkaların meneni gelir. Sonun boğdur. Bu yerde notuğun koyup, kompüterin koyup, savağını okuydu. Yava. Bir yakında da uçurum da. Üstünde de tekçelerin meneni bardağı. Görüp durasıdan. Pol kvarts vinil egen. Kvarts vinil. Bu cakta olsa kondisyoner koyuluptur. Oy, oy, bu ne olur? Düstura darak koy darak ha. Ova. Kartan taktığınızı şun kutmuş koy. Düsturan kanazları. En mutlu cesaptır. Pritoçlu klapınları mene, vıtışkaları mene, bardık bölmeleri de. Her bir bölmede var. Her bir bölmede. Bir özünü unutup kalan emes bize. Her bir bölmede, her bir İspanya'da sanuzel varken ha. İyi, her bir kızlarga vanna koyulgan, erkek baldarga duş koyulgan atayla. Vanna kanan. Aslında but kirip duradık yine. But kirip duradık. Bir neyse, cuğanga cevap olsa, balanı cuğundukanga ye. Öte sonu buradıkken, yaş balanı cuğundukanga öte sonu. Bir hafta buna tekçelerimin, buradaki instalatça, anan unitas yerden kötörülüp duradık. Poldan kötörülüp duradık. Bulacakta buna rakayinaları, küzgüleri, büt bardığı en mıhtı koyulur. Kafelerin de en sonu buna, Bolgonda dağı, çoğun 60'a 120'lı kafeler koyulup durar. Büt. Sonu. Devuç koy. Eşikler. Eşikler de kanday eşikler oldu yani bunlar? Bunlar ne standartın eşikler? 2-20. Padvalda dağın, birinci etajda dağın, ikinci etajda dağın 2-20'lı eşikler. Çoğun eşikler. Bunlar spet zakazmenin aldırganımız Rusya'dan. Bir Rusya'nın eşikleri. Cakşı sapattağı. Aşık maşıkları, rüçkaları da öte sapattı ökendigi. Bu uçunda patayını ödeyip koyduk mu? Emesi görünmüyordu. Aşık maşıkları görünmüyordu. Ruçkaları dağın, Katar'daki ruçka emes. Bunu bir ayta geç çönerse de atakul. Uşulumuna hazır görgözü otkan nesillerden bardığına ben kepildik bir alanda kağılağın, misal üçün elektrikan, elektrik gelip tekşersin, Gostovski kabilleri koyulguan, şıtkaturkanı, şıtkaturşu gelip tekşersin, aboydu aboylu, terezeni terezeni, sarıtaştı sarıtaştı, granite granite, emnes ne dese, liboy gelin kağılağın, Spesyalistin ap gelip tekşerse olur. Lübay adres gelip özünde teşerir abi evini tekşerse olur. Kepildik beres. Kepildik beres bakalım. Maşallah. Bu zirge de şkap koyulubdur ha? Dapalın etinle. İyim geçe. Dapalın etinle koyulubdur. Öte sonu. Bu kızlar bölmesi oldu. Mınan zir, mına Töplü Pold'un canağı kolektörü koyulubdur ha? Regülatörler uçur yerde. Ülkü bir dizayn kılıp sonu kılıp cevap koyulubdur size. Maşallah. Bundan tepkiştin tsvetinde olganda, lişni tsvet çok bu yerde. Okşoş bir de istiyor, dizayn erçigende birbirine. Bu dağda olsa, bu erkek baldardın bölmesi ha? Oo, bu erkek baldardın bölmesi. Uğuldun bölmesi tuğanlar, karanızlar. En sonu, iki bala olsa iki bala caygaşat, bir bala olsa bir bala caygaşat. Vay vay, ayamdı, kenin bölmek. Bu dağda buna savak okuçu cayı, kompüter menen işitese. Kondisyoner koyulup dur. İki terizyesi varken bu balkon cağında iki terizye varken ha? Bu balkon cağında iki terizye koyulup dur. Çoğun terizye. Bu cağ şu baldar için şkaf. Buna gel. Kiyim geçip bardığı batat. Bardığı batat. Kışkı, cazgısı bar batat durgan. Bardığı batat durgan. Gördünüz mü? Sıttı dağı sonu süvetli olup dur. Kraskası da moşunu. Mebel büt zakazmenin bir yerden jasatatıq şoysa size. Bir ile master jasayıp menin belinde bir ile master. Özünüzdün bir tağ alğan masteriniz bar eken de. Oo, emi 3-nji ajyl tarmaqta işteyip, şu tarmaqta biz bir ömenle işteyibiz de. Büt bardığı sapatlı.
Келиңиздер. А, биягында эме бар айтканда? Санузел бар. Ар бир комнатада да санузел демедикпи? Оо, оо. Биягты караңыздар. Оо, балдардын душовой кабинасы өзүнчө биягта. Смистилдер бардыгы каппо. А, бул жагын караңыздар. Инсталляция коюлган. Унитаздардан бери, аркасында текчелерден бери тургандар. Андан сырткары, мынау күзгүнү караңыз. Күзгү, асында раковина, ондай тартмайлары менен. Эң мыкты, бардык абородониясы каппа. Кафелде чоң кафел коюп тура бер. Ооба, бул эмелердин баары полностью раковиналар жерден көтөрүлүп турат. Жанагы обслуживать эткенге, тазалаганга, жууганга, бүт бар ошолордун расчёт алынган да. Эми биякта атенелердин уктоочу бөлмөсү бар, а? Эң бул атенелердин уктоочу бөлмөсү ушул. Ар бир бөлмөнүн эшиги ачылганда мына дубалга барып мына жерге баягы стоптик коюлуп турду дегендер. Көрдүңүздөр? Дубалды кырбайт, сызбайт дегенде. Келиңиздер эми. Эң кызыктуу бөлмө атенелердин бөлмөсү, үй ээсинин бөлмөсү дегендер. Көрдүңүздөрбү? Кең аянтта көчө жак, нарк бет, оо, жал тарап, магистрал тарап бүт баары көрүнүп турат. Көрдүңүздөрбү? Ушул жактан көрүнүп турат. Көчө көрүнүп турат. Үйдүн алдындагы мына гараж, жашыл аянтча, намазкана бүт баары ушул атенелердин уктоочу бөлмөсүндөн көрүнүп турат. Бул жерге мына жерге спальный диван коюлат экен, а? Бул жерге. Эки тумбучка бул жагында, бул жагында. Электр точкалары менен көрүп турасыздар. Оо, светтер бияктан өчүрүп, нарактан жандырып. Ооба, бул перекрёстный, каалаган жерден өчүрүп, каалагандай күйгүзүп болот. Каалагандай боло берет. Каалагандай боло. А бияка экран коюлат. Ооба. Мына жерлерди дагы кең кирип пайдаланса болот экен. Атак мына айтып кеткен жанагы айткан нерсе ушул кварц винил ушул мына. Мунун өзүнүн артында подкладкасы бар. Буга подкладка да коюлбайт. 3 мм бул. Бул жылуулукту да жакшы өткөрөт, бат өткөрөт. Бул анан жана ламинатка окшоп шишип кетпейт, суудан коркпойт. Чекесин дагы притик кесилет. Муну притик койсо дагы бул тээп жөрбөйт. Ушуну эле мындайынан коюп жайгаштырып чыгыпсыз да, ээ. Усталар аябай жакшы иштептир. Бул кварц винил мен биринчи жолу көрүп атам. Иш көрбөдүм эле. Өзү көрөлөгү мен көргөнү мен көрөлөгүм көп да туугандар. Көрдүңүздөрбү? Канча жаңылык, канча сонун нерселер бар экен. Эми ушулардын баары атакыл бул. Бул үйдү көрүп атасың, минимализм. Бул жерде мына потолокторду карап көр өзүң. Бир жерде дагы единственный бир жерде холдо гана плинтус иштетилген. Потолочный плинтустарчы. Потолочный плинтус дегенден биз уже кеттик. Жок. Жок. Ал болбогон иш да. Эртең түшүп калат дебейсиң, эме кылбайсың, башыңды оорутпайсың эч нерсеге. Тептегиз, бирок плинтустун ичинде жан турат. Эми бияка өтүңүздөр турганда. Мына жагдагы өтө кызыктуу. Оо, мына зонаны караңыздар. Аял киши, эркек киши мына жерге бүт кийим кечесин жайгаштырат. Караңыздар. Мына жер өзүнчө бүт караңыздар, мына ачканда кийим кече мына жерде тизилип турат. Аял кишиники болсун, эркек кишиники болсун, бүт ушунун ичинде тизилип турат. Эми бул жакта караңыздар. Мына жерде тизилип турат. Кана, келиңиздер. Мына бул жерде тизилип турат. Илип койгонго болот. Бүт мына тартмайлары менен баардыгын бөлүп-бөлүп, байпактарды өзүнчө, майкаларды өзүнчө жана башка кийим кечелерди баардыгын өз өзүнчө жайгаштырып койгонго өтө сонун мүмкүнчүлүк бар. А, мына жерде бул дагы баягы костюм эле турган экен, а? Костюм эле турган. Бери тартып түшүрүп аласыз кайра, чыгарып коюңуз туугандар. Костюм илген, шым илген, галстук койгон, баары расчёт алынган да. Мынау галстук койгон, шым илген, баардыгы мынаны караңыздар. Ойбой. Саат салгычтарынан бери, түймө салгычтарынан бери го баардыгы, э? Көз тийбесин. Биякта мына. Бияка дагы кийим кечелер баардыгы коюлат. Бул өзгөчө болгону булчу мол. Неге терезе эмеси менен коюлган? Бул жерде жанагы мисалы аял кишилердин шуба, норпу шубаларын илген жер. Булчу атайын жазындасы чаң болбош үчүн. А, чаң болбош үчүн эшиги коюлган. Тай. Эми элестетиңиздер, жакында келип ушул бөлмөдө жашап каласыздар буюрса. Жакында келип, бирок Алла Таалам бир гана үй бүлөгө насип кылат. Кимге болот? Ал пешенесине жаздыганда иншалла. Биякта охо! Эң пай-пай бөлмө мынау да, караңыздар. Пай-пай санузел. Тазалык бөлмөсү, караңыздар. Бүт мрамор стилинде кафел болгон, полу дагы, дубалы дагы бар жок. Ванна коюлуп туруш. Укмушко бияк, а? Каала ванна, каала душ. Бул да каппо?
Бүт бул дагы гап ба. Оо, караңыз арбы. Да мен сакылып ысык сууну толтуруп алып. Сууну ачып жүрбөн анкин атакыл. Ысык сууну толтуруп алып жатсаң кандай сону да? Машалла. Машалла. Жашагың келет го жашагың, э? Эң мыкты. Бияк мына душевой кабинет угандар, көрүп турасыздар, каласа бияктан жуусун, каласа мына ысык сууну толтуруп алып жатсын. Атене. Бул жакта мына текчелери менен коюлган, бул жакта көрүп турасыздар, инсталляция, унитаз полдон көтөрүлүп коюлган, мына дааратылгыч мындай кошумча каражаттары менен көрүп турасыздар, эң сонун. Бул жакта мына көрүп турасыздар, чоң күзгү коюлуп, бет жуугуч, жуугуч бардыгы ушул жерде. Булардын бардыгы каппа коюлуптур, а? Бул үйдө даже вешалкаларынан бери полностью каппа. Сонун. Ичке аян аябай кенен, теплый пол экен, полу кафе. Эң мыкты. Эми мына балконду көрсөтөлү туугандар, биринчи кабат, экинчи кабатты эми көрсөттүк. Бияк тапочка бар экен, балконго чыгалы. Ата энелер үчүн ушул бир эле балкон, үйдө ушул эле балкон. Только ата эне үчүн, жаш балдар чыга албайт бул жака. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Ата эненин бөлмөсүнүн төрүндө ушундай ачык балкону бар. Эң мыкты. Таза ба ушул жактан дагы. Анча-мынча эшикти ачып койсо кирип турат экен. Мына жерге дагы мына көрүп турасыздар, ушундай комод коюлуптур. Эң мыкты сонун болуптур. Биринчи кабат, экинчи кабат толук көрдүк, э? Бир да отопление батареясы коюлган эмес. Полностью теплый пол. Мына жерге чоң люстра илиптир. Люстра дагы эмеде турат, лебедкада турат. Каалаганынча түшүрүп, буга жанагы леса, шаты коюш деген түшүнүк жок. Люстра түшөт, жууп туруп кайра көтөрүп коюп берет. Кааласаң күнүгө жуу. Сонун экен. Мынал жер терезе пастан баштап до конца потолокко чейин экен, э? Караңыздар. Сонун. Так, подвалга түшөлү, келиңиздер. Подвалга мына ушул жерден тепкиш аркылуу ылдый түшөбүз. Бияка түшүп баратканда да жанагы мыналар? Бүт бар, о, конечно. Мына кетти, эрчип жанып кетип атат. Эрчип эмес, бизди эрчитип жанып кетип атат, э? Караңыздар. Мына жактарга бүт декоративный рекалар коюлуптур бардыгы. Сонун. Подвалга түштүк. Жанагындай эле подзаказ келген эшиктер. Ооба, бул деле 220-лык эшиктер. Бүт стандарт. Стандарт эмес. Чоң эшик экен. Бияка кирели. Мынау кандай бөлмө эле? Спорт зал беле? Бул спорт зал, э? Спорт зал. Калоочулар үчүн спорт зал, калоочулар үчүн гостиный. Гостиный. Терезелери бүт полноценный терезелер. Жана сырттан көрдүк эле эки терезени. Көрдүңүздөрбү? Полноценный чоң терезе коюлган. Подоконниктери бүт гранит болгон. Бул подвалга дагы приточный клапан да коюлган. Приточный клапан, вытяжкалары бар бар. Бардыгы бар. Вытяжкалар коюлуптур туугандар. Дубал обой. Сонун. Пол жанагы биринчи кабат, экинчи кабаттагыдай эле кварц винил. Бул чоң зал болду. Бияка келиңиздер. Мына бул бөлмөгө кире турган болсок, бул жакта дагы эң кызыктуу бөлмө бар. Келе бериңиздер. Бул кинотеатр беле? Бул кинотеатр. Кинотеатр. Домашний кинотеатр. Домашний кинотеатр. Ушул боюнча кыскача айтып берейинби? Домашний кинотеатрга могул жерге бүт кабелдери ташталган. Именно домашний кинотеатр үчүн. Могул дубалдары болсо, подвалдын дубалдары бүт бар гипсокартон. Мына угатасыз барбы? Бүт шумоизоляция болгон. Шумоизоляция болуп туруп, үстүнөн анан гипсокартон болгон. Дополнительный. Шумоизоляция специально бул эме үчүн болгон да? Подвалдын. Акустика үчүн. Жа, мына даяр кинотеатр болгон. Мында дагы полноценный эки терезеси бар. Баягындай эле приточный клапандары, вытяжкалары менен бардыгы коюлуптур. Бүт гранит менен жасалган. Полу эң мыкты. Бул кинотеатр болду. Мына жерде полностью шкаф коюлуптур, а? Бияка эмнелер коюлат эми? Кышкы кийим үчүн. Бул жерде место бекер кетпесин деп кышкы кийим үчүн болгон. Сонун болуптур. Кышкы кийимдер үчүн бардык ушул жерге орундуктар керек. Бул жерди да бош койбой, өзүнө отургузуп калыптыр. Эми бияка келиңиздер. Мына жака кириңиздер. Бул жака кире турган болсок, өзүнчө эле бир академия го бияк. Ооба, бул жер целая наука да. Ой-ой-ой. Үйдүн жылуулук системасы, суу системасы бүт жүрөгү ушул жерде экен, э? Ооба. Так. Отопление азыр газ мененби? Газ менен иштейт отопление. Мына газ печке да, э? Газ печке, ооба. Бүт ошо 544 метр квадратты ушул жылытып. Ооба. 500-дөн 800 квадрат метрге чейин жылыта турган
газымка тол. Лемакс фирмасынка. Мына моң датчик көрдүң бу? Бул жанагы пульт управлениянын датчиги ушул. Аа, ушундан эле экинчи этажда отуруп эле бассейндин алдында отуруп эле башкарып коёлу. Ооба, ооба. Үйдүн ичинде. Ооба. Бул жери мына целый система да бул. Эми мен муну кыскача айтып берейин. Кыскача. Мол, биздин газовый котелубуз мына мол эмен ыстат. Моону ыстат там ушунан керектүү сууну мо печкалар алып кетет. Моларчы. Мына булардын моонун регулятору турат. Моону коюп коёсоң каалаган температураны, мисалы, биринчи таш, экинчи таш, подвал, бул эменин рашы эменин бочканын регуляторлору ушул жерде турат. Каалаган температураны ушул жерден алат да, моо жерден жабат болчу. Жабат дагы эгер 30га коюп койдуң, тиякта 60 болуп атат, биякта 30 турат. Бул жерге 30 эле керек болуп турган болсо, моо жерден автоматически жабат да, бул өзүнчө циркуляция боло берет. Ой-ой. Бул целый система бул. Бул экономичный экен да, да? Аябай экономичный да бул. А экинчи жанында турган бочка болсо, бул ысык суунуку. Бул дагы газовый котелден алат ысык сууну. То есть бул Аристон эмес, бул бойлер деп коёт. Бойлер бул газовый котелден иштейт кышындасы, жазындасы кааласаң мына астында эмес турат. Аристону турат, бул электрический да кылып койсо болот. Электрический да. Ар биринин өзүнүн расширительный бочоктору турат. Анан мынол турган, андан кийинки турган эмелер бирөөсү могу биринчи турганы автополифтики, эшиктеги газондордун автополифи. Автополиф. Эртеги ящик ошонун ящиги. Автополифтин ящиги. Андан кийинки суу, андан кийинки үйдө турган суудуку. Бул суу системасы кандай? Жанагы эшикте көргөн 3 тонналык сууду ушул жерге тие намазканага дагы, баняга дагы бардык жака ушул жерге келет дагы, келип туруп кайра кайтып кетет. Анын ичинде автоматический поплоо турат эмен ичиндечи. Керек маалда ал 3 тонналык суу турат. 3 тонналык суунун ичинде 1,5 тоннага чейин автополифтен алса автополиф ала алат. 1,5 тоннадан кийин автополиф автоматически токтойт дагы, только үй үчүн калат да. Бул суу жок маалда. О, бул суу жок маалда ушундай болот да. 3 тонна турса 1,5 тоннасыга чейин автополиф калат, калганы уже албай. Үйчкенге. Үйгө калат. Калтырып коёт. Суу фильтрден бери. Бул суу фильтрлери, кадимки эле суу фильтрлер. Бул жерге менин башым жетпеди жакшы. Анан мына моң көрдүң да приямканы. Эмне чуңкурча? Бул жанагы аварийный. Суу чечүүгө үйдө затоп боло турган болсо, суу ушул жерге чөйөт. Аварийный сброс. Бул жерге глубинный насос коюп туруп, эмеги кошкобуз. Сыртка. Сыртка кошулуп коёт канализацияга. Кадимкидей канализация чыгып кетет. Эгер суу чечүүгө аварийный ситуация болуп калса. Мына могу форточкаларды көрүп атасың, бул дагы 75-чи профилдеги форточкалардан бери 75-чи профилдеги алюминиевый мультифункциональный терезелер турат. Бул жерден сыртка чыгып кетет. Бияктан сыртка чыгып кетет. Бияктан эшикти ачып, сыртка чыгып кетсе болот экен да анда. Мына тепкич. Оо, крышасынан бери го, э? Оо, крышалары дагы мунун башкача ачылган. Азыр эшикке чыкканда көргөзүп берем ал. Ой. Караңыз, мен мындай отопление биринчи жолу көрүп атам, э? Сизден үйрөнө турган өтө көп нерсе бар экен, э. Машалла. Курулушта мына бир канча жылдан бери жүрөсүз. Эң сапаттуу, эң күчтүү, эң бардык шарты бар үйдү куруп жүргөн бул тармакта эң мындай дасыккан адис болуп калды агабыз. Дасыккан куруучу болуп калды. Мына ушундай сапаттуу, бардыгынын көңүлүнө жага турган үйлөрдү куруп жүргөндүгүн көрүп жүрөбүз. Үлгү алалы. Бул агабыз курган үйлөргө бардыгыбыз жапа тырмак жабышалы. Бирок бир эле адамга насип кылат. Келиңиздер эми сыртка чыгалы, э? Бияк менен чыгабыз. Эми чыдап туруңуздар, эми барды бардай көрсөтөбүз. Так, бут кийимди ушул жерден кийип алат экенбиз. А бир жерде дагы сыртка чыкканда мына жерде терраса бар экен, э? Главный терраса ушул, э? Үйдөн чыгып ушул жерге стол коюп, тетиги стол турбайбы тең менеде турган. Ушул ушул жердики. А, бияка койло. Бул жака койло, тияка тапчан койло. Бияка да камера наблюдениялар бардыгы коюлуптур. Могу караңыздар, э? Экинчи слой таштан жасалган балясина, тумбалары, перилалары бүт бар эң мыкты жасалыптыр. Могу караңыздар. Сыртынан ичи көрүнбөйт экен, э? Оо. Жакшы. Эң мыкты сапатта алюминий каражаттарынан коюлуптур. Бияктардагы брусчатка баягы эле евро брусчатка туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына жака бурулалы ушул жерден. Сыртка чыкканда баягы астындагы Домашний кинотеатрдын эки терезеси, э? Домашний кинотеатрдын эки терезеси. Мыналардын бардыгы индийский гранит. О, астындагылар көрдүң тетиги дыркаларды? Ар бир терезенин өзүнчө эмеси бар. Бул дагы жана аварийный сброс. Суу жанагы капелькалар түшсө, тамчы түшсө ошонун ичине түшүп кирип кете берет. Кете берет. Канализация. А бияқты караңыздар. Подвалдын кире бериши бияғында экен, э? Сырттан кире бериши.
Бул эмне сүрүлүп ачылат? Э, мындай катуу түрдүрсөң ачылат катуу. Кинодогудай го, э муну. Муну караңыздар. Подвалга түшүп барсаң светтери да өзү автоматтык күйөт булардын. Түшүп барса? Э. Датчик движения менен. Датчик движения менен о. Өтө мыкты. Мына кыштын күнү жагып коесуз, болду, тура берет. Качан түшүп чыкканда гана ачсаңыз болот. А так жагылып тура берсин. Зато жарык түшүп турат экен, э? Ооба. Эми мына жашыл зонага дагы ушул жерде көңүл буралы. Бул жер жашыл зона. Эки урум менен жасалыптыр, э? Ылдый жагы мына газон, декоративный бүт көрүп турасыздар, арча дарактары отургузулуптур. Мына ортодогу бир башкача формада өсүптүр, э? Э. Мен сага атакул бир ушул жашыл зонасындагы бир сүрөтүн берейин, ошондой коюп койсоң, көрсүн элдер, э? Бул жашыл болгондогу, бул өзгөчө жашыл бул. Биз монтажга тиркеп коюп жатабыз. Жашыл болуп турган убактагы сүрөттүн бир катар көрүп көз жүгүртүп койсоңуздар болот. Мына жерден тепкич аркылуу жогорку урумунга чыкса болот экен. Көрүп турасыздар? Бияка дагы мына 3 түрдүү ушу арча дарактары, ар түрдүү формада өскөн ар түрдүү сорту өтө көрк берип турат экен да. О, бура лампалар түнү жанат. Ооба, булар кечинде эсе кадимде өзү автоматтык жанат. А мына бул дубалдын шапкаларын караңыздар туугандар. Чатырынчы. Бүт баарын ушу российский тынике черепица менен жасалган. Индивидуально жасалган. Бул жана базардагылар буларга туура келбейт. Туура келбейт. Булар индивидуально жасалат. Ар бири өз өзүнчө. Эми бул жака келели. Али бүт элек кызыктын баары эми башталат туугандар. Мына бул жер, мына караңыздар. Очоккана той топур болот. Конок келет, куда сөөк келет, дос жар келет, тууган урук келет туугандар. Мына очоккананы караңыздар. Очоккананы. Пол бүт кафел. Патологтор эң сонун жасалган, э? Мына бул жер кең аянт экен. Ушундай столдон, дачный столдон, стол үстүнөн. Бир жерге да коюп койсо болот экен, э? Ооба, бул жерге коюп койсо болот, тапчан койсо да болот. Мына жерге тапчан койсо болот, кааласа. Тапчан коюп койсун, болду, очоккананын жанында. Биякта мына суулары чыккан, газ печкалары коюлуптур, э? Бүт мына столешницалар бардыгы. Бар бир гранит. Бардыгы бир индийский гранит. Кичи казан, мына бул жакта бир чоң казан коюлуптур, э? Чоң казан. Ооба. Крышкасы менен. Барбекюсу мына шишкебек пişирасыз. Атакулму эшиктерге көңүл бөлсөң, бул эшиктери, бул башкача эшиктер, бул кадимки катардагы эшик эмес. Бул Россиянын Менмин деген фирмасындагы, бул аябай жакшы сапаттагы, күйбөй турган, ысыктан вообще абсолютно корбой турган печкалы. Печканын эшиктери бул. Ошол эле моментте мына могул жерде банянын печкасы да ошол жерде турат. От жагыла турган жер бир эле гана, бир эле жерде да. Ушул жерден банянын. Ушул жерден банянын жагылат. Банянын печкасы сыртынан ушул жерден жагылат экен. Көмүр отун менен иштей берет да бул, э? Көмүр отун либой менен иштейт. Тандай берет. Сонун. Эң мыкты болуп тур бул жерчи. Караңыздар. Өтө сонун. Эми буга улай мына жерлерден да суулар чыгат экен, э? Кранттар ар жерге. Канализация. Мына жака келиңиздер. Биякта баня бар. Мончо. Мончосу кызык да. О, бассейнге жете элек биз аны. Пай, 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 пай. Мына кичинекей коридор бул жерге кирген да. Бул дагы эмне эле? Ал жер үйгө раздевалка кылып иштетсе да болот, анан үйгө холодный комната кылып иштетсе да болот да. Үйгө жанагы кладовка сыяктуу. Салат, малат, балай бетер кое турган жерчи. Ушулардын эшиктеринен бери полный. Аразиликтерди коюп койсо бул жерге, э? Мына чакан бөлмө күзгүсү менен экен. Эми ушул жерден оң жакка кире турган болсок, бул жагы мына комната отдыха да. Бул жер комната отдыха. Дем алуу бөлмөсү экен. Өтө эң мыкты жасалыптыр. Бүт электроточкалары менен мына приточный клапандары коюлуптур, вытяжкалары коюлуптур бул жакка дагы. Ооба, вытяжкалары мына үстүнө атайын специальный мотор коюлган, именно баня үчүнчү. Бул жанагындай бат сороп турган эме да, система. Буланып кетпейт, сразу тартып чыгып кетет. Электрический теплый пол кылыпсыз бул жагын. Электрический теплый пол. Парга киреличи. Бутум таза эле, мен кире берейин, а? Кире бер, кире бер. Бул кандай печка, зор печкабы? Эми Атакул, мен көп айтсам мактангандай болуп калам, бирок парды келип менмин деген париштер келип оценить этиш керек да мунучу. Себеби мен өзүм парды жакшы көрөм. Мындай пар мен салган үйлөрдө мындай бул легал. Машалла. Бул өзгөчө. Мен суранат элем, эгер ушул үйдү ким сатып алган болсо, Аллах Таалам кимге насип кылган болсо, үйдү сатып алып, жакшы жайгашып алгандан кийин бир күн, жекшемби күнкүгө биз менен, мени менен бир байланышып,
Banyaga bir çakırıp koyunuzlar. Sizler menen üydün ээси менен бир муну агабыз менен чогуу бир күн мына жерге бир ток же үндүктү салып коюп бир баняга түшөйлү. Баняны кереметин көрөйлү. Сураныч бир чакырып коюңуздар. Конок болуп баняңыздарга бир күн түшүп кетейин иншааллах. Ана сону жасалып тур. Бүт полу каталогу. Но текчелеринен бери. Зор. Бияга пар. Биягычы. Ха, мына жерде суу чыгат экен, а? Bu janağı çelekçelerinden beri qoyup qoyunuzda. Parğa suduş yerden alat da ora gerekçilik bolboydu. Biyağa giripçi. Bu yerden alat. Son. Buna. Biyağa çe. Bul jağı juuna turgan bölme i plus turetski hammam. Turetski hammam? Oğlu, bular büt bar elektriskisi. Bunalar jılıyt. Dualdarından beri isiyt o. Maşallah. Turetski hammam par eken duvanlar. Bu yer mana juunuvçu, jisinuvçu jer eken, a bunu alacak çınığı duşoy. Büt mana simis tilleri koyulgan. Ooo, pardan çıkan da tarla salıp buzdağı suğa tursan ha? Kandaya kadar sorun bulup he. Ya bir yana çınırı pay pay boldur he. Çınırı pay pay boldur. Yani üydü kim alkan olsa Tuğa Nurgu gelip banyaya düşüp durat. Dost Coro Joldoş Doru gelip banyaya düşüp durat. Çakınları üyüne gelip durat da. Banyaya en mıktı boldur da. Bulacak açık alıyor mu ya? Bunal cerde, buna körüp duraslar. Tepkiş durat, bulacak bundan naves. Navestin astına kança una bata turgan mesta dayardan. Em çoğ maşine olsa bir 5-6 batat. Kişinerek jana fitter bolsa bir 7-8 batat kulem. Naves munday arka türünde jasalgan, gördüngüzdür? Polikarbonat jarık tüşüp turat degandar. Görüp turasızlar. Ötö mıktı jasalgan. Bul jağı basseindin naves, ha? Ya bul dağı polikarbonat, bul degen Мо чекесинде тургандар бүт бардыгы жана тонировочный, а бассейндин орто үстүндө турган азыр просто үстүндө кар турат. Бул ушул автоматический нар берип ачылат, бул прозрачный, жап-жарык. Бул электрический ачылабы, а? Электрический эки жак ачылат. Бассейнге күн түшүп турат. Ооба. Күндүн нуру. Ооба. Только жаңгыр жааган балда жаап койсун, пульт менен булдагынчы. Муну таштарды каяктан келдиңиз? Вообще башка жака ташка. Габион ташы эми бул бул дагы ушул бизге Казакстандан келет экен. Бизде Кыргызстанда ушул ташты дагы чыгара албайт экенбиз. Атайын ушул декоративный кылып жасап турат. Сонун эң мыктысына сетканы салып коюп ушул жерге жасап коюп. Бияка чыктыла туугандар. Келиңиздерчи, мына бул жерди караңыздар. Кең кирип атат да. Кең кирип атат мына барчы. Моо дарбазаны ачасыз, ичкери кирип биз коюрабыз. Калиткасы да коюлган. Бассейнин караңыздарчы. Бул бассейн Кандай иштейт эми? Азыр суу айланып турат го, э? Ооба, бул өзүнүн те бассейнин отдельный технический помещениеси бар. Бул обогрев менен кадимки кышында иштейт, азыр мына кышта турбайбыз. Обогрев менен кадимкидей иштейт. Тоңбойбу? Тоңбойт. Обогрев бар бул жерде. Фильтрлери коюлган? Фильтрация бүт бар. Те технический помещениянын ичинде бүт целый система бар мунун ичинде. Целый система бар. Бул гарантияда турат. Канча болду? Бассейнинби? Бассейндеги 4-кө 10 метр. 4-кө 10. 40 квадрат болуп тур. Сонун бассейн болуп тур. Күндө ушуга түшүп турса кандай сонун. А, оң жактагы чекедеги эмне сыртка жатканабы? Эми бул бурчтагы сыртка жаткана, жанындагы жана дөңгөлөк, сөңгөлөк, бытовуха кой, бытовой нерселерди кое турган жер да. А, балдардын баягы бассейнге түшкөндө баллончиктерин коюп койсо болот. Атайын текче жасап койдук. Ооба, атайын текче жасап койдук. Бир түнү жанат экен, а, моо бура лампалар, э? Ооба, булар кадимкидей кечиндеси өзү автоматический жараган. Муну пульт менен ачып койсоңуз, вообще сонун болот экен да, э? Жай мезгилинде. Просто азыр тоңуп калганда ачып берейин десемчи. А, жаңгыр жаап калса? Жаап коесуң. Жаап коет. Сонун болот экен. А, мына жак техникалык технический помещение. Ооба. Охо. Биягой, ой. Кенем го ушул жерден эле мындай ылдый карап эле коёну. Э, бияңыз дагы наука го, э? Целый академия го, а? Эми бул фирма жасалган, гарантияда турат. Эч нерсе болбойт. Аквалент фирмасы жасаган. Укмуш. Укмуш. Сонун болуптур. Эми мына жака келиңиздер. Үйдө үзгүлтүксүз электр энергиясы болот. Ал үчүн мына караңыздар, чоң бир өндүрүштө иштете турган, бир банктарда иштете турган, жогорку киловаттагы электр энергиясы иштетиле турган жерге коюлган ушундай дизельный генератор. Дизельный генератор. Бул канча киловатт берет эле? Тей жазылып турат 38 киловатт. А, 38 киловатт. Жаңы коюпсуз, а, эми? Ооба, бул жаңы автоматикада турат. Өзү өчүп жанабы?
Свет өчүсү автоматтык өзү күйөт. Мына аз жүрүп турбайбы, карабайсың. Мм, мына жакта бик бар. Көрсөтүп турат экен, ай. Ооба. Бар жок. Ушул жерден башкарылат. Ооба, ушул жерден башкарылат. Азыркы мына заманбап электромобилге дагы расчёталанган, мына атайын щиток коюлган. Специальный щиток электромобиль үчүн. А, электромобиль үчүн. Каалаган эмени токту чыгарып алса болот да? Чыгарып алса болот. А бул свет өчүш менен секундта жанат да? Ооба, 1 секундта жанат. Жалган айтпайм, 1-2 секундта, по-моему, 1-2 секунд. Автоматчик да, кыскасы. Переключение болот. Сразу. А центральныйдан ток келгенде автоматчик өчөт. Ооба. Умный, өзү иштейт да? Багы 90 литр, саатына 5, по-моему, 5 или 6 литр ичет солярка. А бияктан сыртка чыгат? Бияктан сыртка чыгат, ошол эле жанагындай эле. Бул жактагы ошондой система, жанагындай домофондору бүт как положено. Ох. Биягыда кенен турбайбы, а? Мына бул жагыдагы көчө. Мына вагон контейнерлер булар кетсе. Булар убактылуу, биздин строительный эмелер эс, а? Мына бул жер аябай кенен турбайбы, а, бул жер? Ооба. Машинанын келип кетишине, коноктордун келип кетишине өтө сонун кеңири турбайбы, а? Ооба. Ушу Тыналиев көчөсү менен до конца асфальттын аягына чейин келип туруп, оң жака бурулуп бир 50 метр жүрүп келет экенсиздер. Ушул үйгө түш келет экенсиз. Бул жогорку дарбазасы. Бияктарда бүт тапшыкка болуп жасал прожекторлордон бери койгон турбайсызбы? Ооба. Камералар эки жактарына чейин коюлуп тур. Нар жакта кандай дарбаза болсо, ошондой эле дарбаза. Домофондору менен. Зор. Камералар дагы бүт чувствительный. Адамдын артынан куулай турган. Артынан куулай турган. Эми ушул үй кимге насып кылар экен? Мен айтпадымбы? Сөздүн, видеонун башында айттым эле. Мен ушул тармакта 5 жылдан бери иштеп, мындай үйдү көргөн эмесмин, тарткан эмесмин. Ишенбесеңиздер, тез кабардын бүт видеолорун аңдарып карап көрүңүздөр. Биринчи жолу көрүп жатам, сөз да таппай калдым. Бирок чындыгында үйдү курган сизге рахмат. Ушунча жетишипсиз, ушунча мындай тажрыйба арттырыпсыз. Эми бул насып кылганга насып кылат иншалла. Канча дейсиз баасын? Үйдүн баасын айта аласызбы? Үйдүн баасы келишим баада. Бул эми экрандан айта турган эмес. Өзүң айткандай жанагы 100 000 киши көрсө, ала турган бир киши. Ошол бойдон эле калсын, келсе, ээси келсе бээсин бер дегендей. Келишим баада. Келишебиз, келишебиз. Телефон чалып сүйлөшөт экенбиз. Телефон чалып сүйлөшөсүң. Бул эми алиги 60 000, 70 000, 100 000, 150 000 долларга үй издегендер үчүн үй эмес болсо керек, а? Ооба, эми өзүң деле байкадың го. Мисалы үчүн эмне деген сарыпташ, эмне деген материал кетпеди бул жерге? Эмне деген мээнет кетпеди? Мээнет аябай катуу кылганбыз. Ошого ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар да. Атакыл өзүң билесиң го. Ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар, өзүнүн кардары бар. Ооба. Кардары бар. Так, менин оюмду айттым. Мына уктуңуздар, мен баасын сурадым. Демек келишим баада экен. Ар бир үтүр чекитине чейин, ар бир мыгына чейин бул агабыз маани берип, эң сапаттуу материалдарды коюп жасаптыр. Эми баали дегенден башка сөз айта албайбыз. Баали. Мындай үйлөрдүн далайын куруп, элдин кызматында боло бериңиз. Насып кылганга насып кылсын. Аллах таалам кимдин пешенесине жазган болсо, анын үй бүлөсү, ата энеси, бала чакасы, урпагы ушул жерде жыргап жашасын. Ушул жерде жакшы күндөр өтсүн, тойлор өтсүн. Кыздарды узатып, балдарды үйлөп, сүннөт тойлорду, ажы тойлорду, жээнтек тойлорду өткөрүп, Куда сөөктөрдү ушул жерде сыйласын. Жакындарын бүт сыйласын. Жакшылык өтүп турсун ушул үйдө. Атакул той кылганга кандай үй экен? Сонун бекен. Күндө эле той кыла бере турган үй экен. Ресторанды токтотуп эле ушул жерге эле чакыра турган үй экен да. Караңыз. Конокту ушул жерге чакыр. Мына бул газондун үстүнө эле столду коюп чакыр. Мына уна коюучу жай навес турат. Ошол жерге канча адамды баягы арендага столдорду алып келип кое коюп эле бир күнгө коноктосо болот. Туурабы? Мына бул жерде экинчи үйүн нар жакты сахна кылып койсо болот. Моу ресторанда өткөрө турган тойду мына ушул үйдө эле өткөрсө боло турган үй. Моу зал 60 квадрат, подвалда спорт залдын орду турат, домашний кинотеатр турат. Хол турат, канчалаган конок батат, канчалаган конок батат. Баягы дубанын баарын ресторанга таштап эле койбой, эми ресторанга барып дуба берип атпайбыз, үйдө той кылсак дубанын баары үйдө калат иншалла. Сиздерге жугумдуу болот. Анда мен жыйынтыктайм, сизге рахмат. Баалы, мындан үйдүн далайын куруңуз,
Amaçlıkta görüşelü. Razı olunuzlar. Uşul videoya like basıp, komentari yazıp, bir jakşı pikirinizlerdi tuğandar. Yazıp, kaltırıp, je bolso, jakındarıñızdar menen bölüşüp sunuştap koyuñızdar. Uşunda üylör köp bolsun negizi. Biz jakşı jaşoogo, özübüzgö jakşı bir şart tüzgönge, jakşı üy izdegenge, ошондой үйдө жашаганга аракет кылалы. İnşallah. Görüşkönçe. Aman tırıñızdar.